Россиялык 6 хирург бүгүн Бишкекте оор операциялардын бирин жасашты. Адистер биринчи кезекте 25 жаштагы бейтаптын өмүрүн сактоого аракет кылышса, экинчиден кыргызстандык кесиптештерине тажрыйбалары менен бөлүшүп жатышты. Алар боор илдетине кабылган кызга операция жасоого киришти. Бул операция онлайн түрүндө башка ак халатчандарга дагы көрүнүп турду. Чоң экранда көрсөтүлгөн процесске ординатурада окугандар дагы күбө болуп, алар медицина адистеринин операция тууралуу айтып берген түшүндүрмөлөрүн коюп угуп жатышты. 1,5 саатка созулган операция ийгиликтүү аяктап, бейтаптын боорунун дартка чалдыккан бөлүгү кесилип алынды. Бул операция менен биргеликте эле россиялык адистер кезектеги өздөрүнүн тажрыйбалары менен бөлүшкөнгө жакшы мүмкүнчүлүк түзүлдү. Хороших активных хирургов, которые не боятся говорить об этом. Ар бир хирургдун өз тажрыйбасында кетирген кемчиликтери болот. Ошол эле маалда жетишкен ийгиликтери дагы толтура. Кийин жумушубузда дал ушул кемчиликтер же жетишкендиктер тууралуу билип жүрүш үчүн тажрыйба алмашып жатабыз. Анткени акыркы убактарда Кыргызстанда боор ооруна чалдыккандар көбөйүп жатпайбы? Биздин тажрыйба алмашуубуз чоң жетишкендик болот деп ишенем. Сама конференция, сам формат, он необычный. Бул конференция өзгөчө өтүүдө. Анткени боор оору акыркы учурда оор көйгөйгө айланып бара жатат. Мындай учурда чет өлкөнүн адистери менен тажрыйба алмашып жатканыбыз табылгыс байлык. Бири-бирибизге буга чейинки башыбыздан өткөн оор операцияларды айтып берип, жада калса иш үстүндө дагы тажрыйба алмашып жатабыз. Мисалы, көп эле конференцияларда катышуучулар жетишкендиктери тууралуу эле доклад окуп, а бирок кемчиликтерин айта беришпейт. Ал эми бул иш-чарада дал ушул кетирген кемчиликтер тууралуу сөз болуп, адистер ойлорун ортого салып жатышат. Тажрыйба алмашуу үчүн багытталган иш-чаранын экинчи бөлүгү Иса Ахунбаев атындагы медициналык академияда уланды. Буга чейин Россиянын 2 шаарында өткөн илимий практикалык конференциянын 3-чү бөлүгү быйыл алгачкы жолу Бишкек шаарында болуп жатыптыр. Иш-чарага катышуу үчүн Россия Федерациясынан баш аягы 37 дарыгер келген. Алар бүгүнкү конференцияда адамдын ички органына операция кылуудагы кемчиликтер менен кыйынчылыктары тууралуу баяндама жасашты. Была такая небольшая команда. Буга чейин тажрыйба алмашууну өзүбүздүн өлкөнүн эле адистери арасында жүргүзүп жатканбыз. Бирок кийинчерээк ага кыргызстандык кесиптештерибиз дагы кошулду. Буга чейинки иш-чаралар жабык түрүндө өткөн. Анткени башында көп эле дарыгерлер өзүнүн ишинде кетирген кемчиликтери тууралуу айткандан кооптонушчу. Бирок бүгүнкү 3-чү өтүп жаткан конференциябыз ачык түрүндө болуп жатат. Жогорку деңгээлде уюштурулган. Муну менен баардыгыбыз көптөгөн тажрыйбаларга ээ болуп, бир элек нерселерди үйрөнөбүз деп ойлойм. Иш-чаранын басымдуу бөлүгүндө адамдын боорун операция кылуу менен аны алмаштыруу жолдору талкууланды. Учурда бул Кыргызстанда ишке аша элек. Анткени боорду алмаштырууга дарыгерлердин тажрыйбасы жетишсиз. Ошол себепти бейтаптар Индия же Түркиянын адистерине кайрылууга аргасыз. Представительдер булар основном айтып атканы бул медицинанын трансплантология, бизде трансплантология боло элек, бирок боордун айтып атпайм, боордун ошол 3төн 2 бөлүгүн кесип алуу, 3төн 1 бөлүгүн кесип алууда бул жөн эле кесип алуу эмес да, бул боор деген бул 2 бөлөккө бөлүнсө, бул боордун оң жагын отдельный, сол жагын өзүнчө бөлүнөт дагы, ортосу кесип алынат, же болбосо оң жагы кесилет, сол жагы кесилет. Ошол убакта боордон кээде жанагындай соктор чыгат да, жолч деп коет. Ошондой жолчтор чыгат. Ошол жолчторду кантип чегиге тигүү, ошондой ситуациялардан кантип чыгуу, кантип сактануу болгону основном ошол. Кыргызстанда буга чейин акыркы 7 жыл аралыгында 500 адамдын бооруна операция жасалган. Алардын көпчүлүгү альвеококоз оорусуна чалдыгып, боорунун канча бир бөлүгүн алууга туура келген. Ал эми хирургдар тажрыйба алмашуу жолу менен келечекте боор алмаштыруу операциясын өлкөдө ишке ашырууну максат кылышууда. Дастан Жолдошев, Турган Ниязов, НТС.